Достор, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Могу экрандагы беш баш козу кочкорлор сатылат. Бүгүн 20-сентябрь 2025-жыл, Чүй облусту, Москва району, Беловодскийде. Достор, мына экрандагы беш баш линиясы менен арашан козу кочкорлор сатылат. Көрдүңүздөр, мына бүт баары линиясы бар. Мына ол төртөөү, мына бир, эки, үч, төртөөү бир линия, линия акула шарпейдин линиясы бар такалат. Достор, арасында бир светлый бар, кичинерээк. Мына ол кочкор красавчик. Так, булардын жаштары, о красавчикке 5 ай, көрдүңүздөрбү могу? А булар 7 айлык, 8 айлыктар. Достор, могул 8 айлык, үчөө 7 айлыктар. Мындай болгон булардын параметри. Достор, параметри могу үчөөү 85 плюс, бирөөү 80. Мына ортодо могу светлый. Булардын кулактары болсо, достор, так, 20 арасында, 20 плюстар да бар. Мына көрдүңүздөр, жебичтери таза, светлый, мындай болгон козу кочкорлор. А мындай болгон козу кочкорлор, белдери түз, узун узун козу кочкорлор. Достор, мына куйруктарды көрдүңүздөрбү? Бүт баары до конца разрез, урука. Мындай болгон козу кочкорлор. Ол красавчик бирөө, красавчиктин бою 73, кулак 20, а калгандардыкы тоже 20, бүт баары. Мына Кыргызстандын жети областына тең машина таап салып беребиз. Достор, доставкасын уюштурабыз. Сиздер чалып сурасаңыздар болот, ээсинин номерин экранда калтырам. Так, булардын баасыны, достор, ол төртөөү, бир, эки, үч, төртөөү 80 000 сомдон. Мыналар, могуларчы, арасында могу бир красавчик, бул 50 000 сом. Калган төртөөү 80ден, кеми бар, сүйлөшсөк болот. Достор, бир аз жолуга түшүп беребиз. Толук маалыматты экранда номер калтырып кетем, чалып сурасаңыздар болот. Мына бешөөнүн тең куйругун көрдүңүздөрбү? Разрез до конца, свет мощный, куйруктар болгон. Кеми болот, кеми жок эмес, бар. Сиздер эми лайкты басып колдоңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Рекламалык кызматтын номери 777 84 96 48. Булардын жеп ичиши, ден соолугу баары таза. Достор, айт берип айт. Мына ушул козу кочкорлор бешөө. Видеону аяктайбыз, лайкты басып колдоп туруңуздар. Только кулактары бүтүн, бир красавчиктин кулагы да баягысы бар, биркасы, калгандарда бирка жок. Беш баш.